Йоу, guys, салам! Сиздер менен бүгүн лайфхак менен каалагандай санды бешке оңой бөлүү жолун көрүп чыгайлы. Мисалы үчүн, 43тү биз бешке бөлүшүбүз керек болуп калса, эмне кылабыз? Аны бөлүү үчүн бир нерселерди кылып жазып, калдыктарын дагы табуу керек. Андан көрө 43тү экиге көбөйтөбүз. Чыккан жооптун акыркы санынан бир кийин үтүр коюп койсок, калькулятордогудай эле жооп чыгып калат. Мисалы үчүн, дагы карап көрөлү. 33. 33тү бешке бөлүү керек. Биз 33тү экиге көбөйтөбүз, жообу 66. Демек, 33тү бешке бөлсөк, 6,6 чыгат. Калькулятор текшерип көрсөк, туура келетпи? Ооба. Эми чоңураак сандарды дагы иштейт деген суроо болушу мүмкүн. Ооба, иштешин текшерип көрөлү. 83 бөлүнгөн беш. 83тү биз экиге көбөйтөбүз. Оңой жол менен аягынан кийин бир үтүр коюп койсок, калькулятордогу жооп эле чыгат.